Sonrası tutar hormatlı Next Door ile kanalımın Facebook'taki varasının görmanları. Buna bugün biz Kazakistan Respublikasından Astana şaharında Expo 2017'nin alında olup jatkan dünyalık ulak boyunca oyundun 3-cü gün 4-cü gününde olup jatabız. Biz Next Door'un jamaatı Шамачылык жамааты кечээ келдик эле, кечээ түз эфирге берели деп белгилүү жана белгисиз себептерден бере албай калдык. Кудай буюрса мына бүгүн берели деп мына Кыргызстандын өзүнүн аттарын азыр улакка салыш үчүн мына машинеге жүктөп жаткан учуру. Өзүңүздөр билгендер өзүңүздөр билгендей бул жакта башка командалардан өзгөчөлөнүп биздин Кыргызстан көк бөрү командасы өзүбүздүн аттар менен келген. Домой будем ехать, подковы снимать будем. Вообще. Так не поедем нахуй. Все резину нахуй. Адраке. Все, давай. Майка айтсаңыз, буга чейин кайсы командалармен беттешип канча менен уттуңуздар? Мындан ары дагы кандай пландарыңыздар бар? Бүгүн 4-чү күн оюн болот. Биринчи күнү Монголия менен ойнодук. Монголия менен ойноп, жакшы уттук. Экинчи күнү Монголия 4-0 менен уттук. 4-0 менен уттук. Экинчи күнү кайсы менен уттук? Экинчи күнү Өзбекстан менен ойноп, Өзбекстанды уттук ажы. 11-2 менен уттук. Кече Түркия командасы менен ойноп, Түркия командасында чоң отрыв менен уттук. Бүгүн буюрса Тажикстан командасы менен беттешкен турабыз. Буюрса ийгилик болот деп ойлойм. Рахмат, мындан ары дагы сиз менен байланышып турабыз түз эфирде. Мынакей урматтуу Nextdoor'нун көрмандары бул жакта аттарынын саны канча байке? 12 ат менен келдиңиздер. Аттардын азыркы абалы кандай? Жакшы эле? Аттардын абалы жакшы. Жакшы, баарын көзөмөлдөп карап, алардын керек нерселерди салып, кошкорлорду салып, травма жок. Буюрса баары жакшы. Мына урматтуу Nextdoor'нун телеканалынын Facebook баракчасынын көрөрмандары. Кудай буюрса бүгүн да азыр бир нече убакыттан кийин улак башталат. Биздин эфирден алыстабаңыздар. Биз азыр Театр майданга баргандан кийин түз эфир иштеп атмакчыбыз.